жайылған койлордон четкере коттоп жүргөн ак тоокту өзүнүн сырдашы соолук койду чакырды да. Ай, менин өңүмөн бир нерсе байкап турасыңбы? Соолук кой олжуп, ак тооктунун биягын, сиягын карап чыкты да. Эч нерсе байкалбайт, мурдагыдай элесиң. Ай, ушул койлор эч нерсени туйбаган маңыроо эле жандыкпыз да. Кече жайытта жүрүп, кандайча адашканымды билбей, абдыштым, короосунда болуп калыптырмын. Анын эчкилери көп эмеспи. Мени көрөр замат эчкирип күлүштү. А койлору жактырбагандай түр көрсөтүп, тескери басып кетип калышты. Анан дагы койчунун койлорго эркелеген козулары менен ойногон бир күчү бар экен. Чуркап ойноп келатып, мени көрөр замат үйүнгө качып кетсе болобу? Ошондон улам эмнегедир кооптонуп, жанымдагы койдон сурадым. Ай, менин өңүм кандай көрүнүп турат? Ал мени бир карап алды да, түн ичинде мынчалык корооздонуп боенуп, биздин корого келгениңе жол болсун. Ошол замат күндүзү күйгөн карагайдын дүбүрүн астында отуруп жүргөнүм эсиме түштү. Оңбогондой көйлөнүп алганым го деп ойлодум. Анан суу ичимиш болуп, көлмөнү көздөй бардым. Суудан карасам, бетимдин оту, эриндерим кыпкызыл, кирпиктерим көк чалкый боек менен боелгондуктан мурдагынан дагы упузун болуп калыптыр. Ким эле суу кайган кой көз болуп калыптырмын дечи? Жок, ай, ал оюма келген жок. Суудан көрүп алып, өзүмдөн өзүм корктум ай. Аңгыча эле биздин чабандын үнү кылып калды. Эй, короңорго кой келген жокпу? Бөтөн кой көрүнгөн жок, деди. Мен келген короонун эси. Ушунча келгенди байкабаган ал кандай чабан? Билбейм. Анын эмне үчүн жок дегенин мен кайдан билейин? Анан эттеп септе оттомуш болуп отуруп, чабандар сүйлөшүп турган жакка бардым. Менин чабаным мени көрөр замат каткырып жиберди. Береги боегон ак тооктуну байкаган жоксуңбу? Ушул жаш сорпо ичким келип калган го. Менин жүрөгүм түшүп калды. Берки байкабаган чабанды жаман эле көрүп калдым. Ошентип өзүбүздүн чабан мени бир ажалдан алып калбадыбы?